17 жаштагы Нурали Бөрүев Баткен шаарындагы футболго кызыккан жаштардын бири. Ал жашаган Кызыл жол кварталында кичи футболго шарт болгону менен толуккандуу машыгууга жана спорттун бул түрүнөн ийгилик жаратууга мүмкүнчүлүгү болбогонун айтат. Мындан ары да көңүл бурулуп, чоң футбол аянты курулуп калса деген кыялы бар. Биз жетишпеген нерселерге бизден кийинки муундар жетишип, ошондо ойносо деген ойлор бар эле. Чоң поле жок. Барго бул кичине эл кылат. Өзүбүзгө эле айылда ойногонго. Бизге дагы бир чоң поле болсо жакшы болот эле. 80-90 чейин балдар келип атат. Значит, бизге бул жер жетишпейт да, саатыбыз аз болуп калат. Бул аймактагы жаштардын басымдуу бөлүгү футболчу болууну кыялданышып, оюнга калбай келет дейт машыктыруучу Нурмухаммед Сыдыков. Мындай учурда шарттын жоктугунан айрымдарына убакыт жетпей, же футбол таласы бошо бойдо калат экен. Шарт түзүлсө эле ийгиликке жете турган спортчулар чыгат деген ишеними чоң. Биздин жаштар аябай өсүп атат, бирок азыр полеларга салыштырмалуу бул жер бизге бир аз тардык кылат. Бизге азыр эң негизги болгон бизге чоң поле керек болот, чоң талаалар болсо мен ойлойм ушул балдардын өсө турганда келечекте Кыргызстан үмүттөндүргөн футболисттер чыгат деп ойлойм. Ошого бизге азыр бул жер бир аз жетишпестик болуп атат бул полелардан. Ошого суранат элек ушул чоң поле салып берсе өтө жакшы болот. Кыргызстаныбыздагы футболдун түрүсүнө толук бойдон күч аракетибизди жумшайбыз деген ойдомун. Кыргыз футбол союзуна жаңыдан президент болгон Камчыбек Ташиев журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, өлкөнүн ар бир айылдарында футболду өнүктүрүү үчүн шарт түзүлөрүн убадалап, футбол аянттары курууларын айткан болчу. Кыргызстаныбыздын ар бир айылында футболдук аянтчаларды курабыз. Ар бир айылында футболдук аянтчаларды курабыз. То есть Кыргызстан жакынкы күндөрү футболдук мамлекет болот. Футбольная страна будет. Все будем заниматься футболом от малых детей, которые со школьных возрастов до пенсионеров, все будут заниматься футболом. Каким образом? Потому что мы им создадим условия. Камчыбек Ташиевдин билдирүүсү Кызыл жолдук жаштардын үмүтүн кайра ойготту. Футбол аянты эле курулса, калганын эл өзүбүз камсыздап алабыз деп турушат. Буга чейин да Ашар ыкмасында спорттук зал курушуп, жаштарды спортко тартышкан. Алдыда спорттук мелдештерге катышып, ийгиликтерди жаратууну максат кылышууда. Футбол федерациясынын президенти Камчыбек Кыдыршаевичтен суранат элек, бизге бир чоң поляга биз жардам берип койсо, Баткен шаарында өз болгон бир стадионубузда гана бар, экинчисини бизге куруп берсе деген үмүттөбүз. Если куруп берилсе биздин калган шарттарды балдардын формасы, жол кыра, тамак ашы, ага окшогон мисалы тренерлерине биз өзүбүз акчабызга алып келип, өзүбүз шарттарды балдарга түзүп беребиз. Бүгүнкү күндө Баткен шаарынын Борбордук стадионунда гана чоң футбол аянты бар. Чакан мелдештерди өткөрүүгө эле шарт болбосо, облустук же республикалык иш-чараларга ылайыксыз. Жергиликтүү бийлик шарт түзүү үчүн инвесторлорду тартуу аракетинен майнап чыкпай келет. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.